Саламатсыздар, урматтуу жолдоштор. Бүгүн биз сиздермен кайрадан кыргыз элинин Манас баатырлык эпосу жөнүндөгү көрсөтүүлөрүбүздү манытабыз. Силерге мурда айткандай, мен Манасчы Сагынбай Орозбаковдун варианты негизинде кара сөз түрүндө эпос өзөктүү 5 томдуу романды кыргыз тилинде жазганмын. Мына бул китептер силердин көз алдыңарда турат. Бұл китептердің бары мен Қырғыз Республикасының білім беру жана илим министрлігінің алдындағы білім беру академиясының текшерүүсүнөн өткөрүп, азыркы учурда романдарым орто мектептердің Қырғыз адабияты программасына Манас эпосун окуу үйрөнүүдө кошумча окуу куралы катары сунушталган. Мектеп окуучуларынын Манас эпосун окуу үйрөнүш жеңил болсун деп, ата-аналар үчүн мындай кылып, 7-11 класстын окуучулары үчүн жумушчу дептерлер түзгөнмүн. Бул дептерлер дагы азыркы учурда мектеп программасына киргизилген. Үчилтиктин 2-чи бөлүгү болгон Семете эпосу менен азыр мен алектенип, бул эпос боюнча романын 1-чи томун бүтүрүп, азыр 2-чи томдун үстүнө иштеп жатамын. Улуу эпосубузду бүт дүйнөгө жайылтуу үчүн мен өзүмдүн 5 томдуу романымды толук ойдон орус тилинде котордум. Жана 2 вариантты кыргызча жана орусча китептеримди атайын интернет сайты ачып, manas.com'ду ошол жерге сатыкка койдум. Кимде ким кааласа, ошол жерден китептерди сатып алса болот. Мындан тышкары мына мен бир нече айдан бери ушундай видео тасмаларды чыгарып жатамын. Жана видео тасмаларым кыргыз жана орус тилдеринде чыгып жатат. Аларда мен эпос жөнүндө айтып берип, өзүмдүн романдарымдан үзүндүлөрдү окуп жатамын. Белгилүү кетчү жагдай, менин орус тилиндеги видео тасмаларым дүйнө жүзүнүн 112 тилиндеги субтитрлер менен коштолуп жатат. Бул деген эми дүйнө жүзүнүн кайсы кадан жашоочусу болбосун, биздин залкар эпосубуз менен өзүнүн эне тилинде же өзү жакшы билген тилде тааныша алат дегенди түшүндүрөт. Ошондуктан мен силерден суранат элем. Бул биздин видео тасмалар жөнүндө өзүңөрдүн жакынкы жана алыскы чет мамлекеттерде жашап жаткан тууган уруктарыңарга, дос жарларыңарга, тааныш билиштериңерге билдирип койсоңор, Манас эпосун жайылтууга өз салымыңарды кошкон болот меңер. Мына мен эпос жөнүндө кыскача айтайын дегеним ушул. Эми болсо, силердин уруксатыңар менен мен өзүмдүн романымды окууну улантсам. Түлкү кыргыздарды бөөдө кырганына улуу Манас намыстанып, күркүрөшүп күн, карарып ачуу түн болуп, бетиндеги ызгары беш байпактык жүн болуп, сырын билген баатырлар үндөй албай тим болду. Алмамбет тез келсин, бакырды чоролоруна каарданган баатыр. Тапшырма аткарылып, бираздан кийин сарала аты менен жоо кийимчен, белиндеги жазы кара кайыш куруна илинген узун кылычын бекем кармаган Алмамбет Манаска жетип келди. Жаныңды аябастан, үйт өнөрүңдү салып, бул дарыянын кантип өтүүнүн жолун тез тапкын. Биз бул суудан өтүп, оогандыктарга барып, кыргыздардын өчүн алышыбыз керек деп катуу буйрук берди Айкөл. Куп болот, жооп берди Алмамбет. Суунун агымына карап, эки жээкке көз таштап, берилген тапшырманы кантип тез аткаруу жөнүндө Алмамбет ойлоно баштады. Аму дарыя улуу суу башын чайкады баатыр.
Андан кыштын күнү суу тартылып калганда жеңил желпи өтсө болот. Калган мезгилде анын бир жээгинен экинчи жээгине өтүп анык тозокко айланат. Азыр суу катуу келген убакыт болгондуктан аскерлерибиз аркы өзгө өтө алышпайт. Муну салдардын жардамы менен жасабаса башка айла жок. Ушундай чечимге келген Алмамбет аскерлерге дарыянын четиндеги талдарды кыйдырып, бекен бири-бирине байлатып, салдарды жасатты. Кийин аскерлерди үстүнө жайгаштырып, кагышып кетпесин деп, кез-кези менен баатыр аларды суудан өткөрө баштады. Ушундай ыкма менен кыргыздардын аскери толугу бойдон Аму дарыянын аркы өйүрүнө жыбырлап өтүштү. Кыргыздардын дарыядан өткөнүн уккан оогандын каны Катыластын уругунан чыккан. Арк атасы Баянкан, өз атасы Катылас, бабасы Жаян, түптөгөн шаары Үргөнч калаасы болгон түлкү аябай тынчсызданды. Азыркы учурда анын атынан элди башкарган, адамдан башка мүнөзү бар 38 иниси Аккүн аркылуу элине кабар салып, кан 13 жаштагы уулу Түмөнбайды, Кара Токо Баатырды, Калпаны, Теке Эрди, Кадырбайды, Балбан аскерлерин ордосуна жыйынга чакырып, Манасты кантип токтотуу жөнүндө кеңеше баштады. Кеңешмеде оогандын чоңдору түрк дегенде дүүлүгү, бир челишип келүүгө куштар болуп, кыргыздар менен согуша турган болушту. Ушул чечимге ылайык 200 000 кол топтолгондо түлкүнүн аскери түндүккө чыккан жолдон Керней үнү бапылдап, Сурнай үнү такылдап, айчык тутуулар жаркылдап, асабалар жалпылдап, доогу согуп күңгүрлөп, тоо кечкөндөй дүңгүрлөп, баарысынын мингени Теке Жоомарт арымдап, калкандын баарын ойнотуп, кас бууданды сойлотуп, жарактын баарын жайлатып, канжарын кошуп кылычка, жандарына байлатып, Манастын аскерлери турган кең талаага келип, бет маңдай туруп калышты. Эки кол бири-биринин абалын билүү үчүн чалгын жүргүзө турган болушту. Айкөл чалгынга Алмамбетти же башка бир тажрыйбалуу жоопкерди жиберүүнү чечти. Бирок бул учурда анын оюн таптакыр бузган окуя болду. Көкөтөйдүн уулу Бокмурун согуш майданында мындай чоң колду биринчи жолу көрүп жаткандыктан, оогандыктар турган тарапка келип, аты менен аларды кызыга карады. Капысынан аты чөчүп, үркүп качканда, Бокмурун анын оодуругун жыйганга алы жетпестен, түш жапкан бойдон душмандардын аскерлеринин ичине кирип кетти. Аны заматта оогандыктар чалым аргытып, аттан оодара тартышып, аскердин артындагы көк төбөдөгү чоң чатырында отурган Аккунга алып барышты. Аябай жакшы болбодубу? Деп кубанды кеңири жылмайган Аккун. Биз кара көзү чолпондой, кан чырынан кан тамган, караса көздөн от жанган, суусардан бөркү кырдалган, багылан сулуу баланы колго чирип алдык. Жоокерлер Бокмурунду өлтүргөнгө аракет кылганда, Аккун аларды токтотту. Жок, жаш баланы өлтүрүп, убалына калбагыла. Аны ордого алып барып, ордун түбүнө салгыла. Баштын айтканын эки кылып болобу? Буйрукту аткаруудан баш тартууга чамасы келбей, айласынан 7 желде Бокмурунду кан түлкүнүн ортосуна алып барды. Кыргыздардын каны кармалды деген кабар уккан жергиликтүү калк аларды капканын оозунда чоң кубануу менен тосуп алышты. Түлкүнүн кызы 11 жаштагы Канышай Бокмурунду тосуп алгандардын арасында жүрдү. Канышай
Хан менен Зайыбы Бегайымдын улуу перзенти. Алардын ортончу кызы Дүрбөнөй 9-та, ал эми эң кенжеси болсо 3 жаштагы кыз. Канышай менен Дүрбөнөй Кыргызстандын ханынын баласы болгочу жоокерлер аны калаага алып келе жаткан апасы Бегимайдан угушту. Душман келсе заман кандай болот деп көпчүлүктүн катарында шарчана болгон кыздар дароо капкага чыкканышты. Туткунду желдеттер айдап келгенде узун кызыл жибек көйнөкчөн, ак топучан, буттарына кызыл өтүк кийген Дүрбөнөй анын аябай жаш экендигин боор ачып, өзү жеп жаткан кирдени Бокмуронго сунду. Ме бала, нанды жегин сен? Шаардыктар бети башы көк ала болгон, кийимдери тытылган Бокмурондун кейпин көрүп, аны шырымдай башташты. Баарыбызды дүрбөлөң кылган калап алуу түрктөрдүн канын кармап келдик, дешти алар. Башка адам куруп калгансып, алар наристени кан кылып алышыптыр. Булардын кыйындыгын карасаң, өлө албай жатып, кол курап бизге келишиптир. Татыктуу бир адамды кандыкка көтөрө албагандан кийин, алар эмнесине минтип, кыйынсынып жүрүшөт. Аларга ичинен кыжыргана тиктеген Бокмурон көпчүлүктүн арасынан капысынан Канышайды көрдү. Кыздын камыш бойлуу, кара көз, бет кызылы анардай, сулуу жүзү кубулган, чачы мундуз, бермет тиш, жамынганы кара киш, акылы жетик, аябай ажарлуу экендигин көргөн Бокмурон ар тараптан сынап, эч бир кемчилик таппастан Канышайга заматташ болуп калды. Жүрөгү элеп-желеп болгон жигит сүйүүнүн күчүнөн баса албастан шалк этип сулайып жатып калды. Бул түрк өлүп калды, эми эмне болот деп желдеттер дүрбөлөң боло башташты. Канышайга да Бокмурон аябай жакты. Бул жигит аябай сулуу экен. Эгерде ал мага күйөө болсо, кандай сонун болот эле деп ойлогон кыз Бокмуронду дароо сүйүп калды. Туткун өлдү деп желдеттердин чуулдаганын уккан Канышай чөчүлөп Бокмурондун жанына чуркап барды. Чыймыйы чыккан кыз акырын караса, Бокмурон өлбөстөн эси ооп жатыптыр. Кургур, бул бала талмалы окшойт, деди ичинен кубанып, жеңил үшкүргөн Канышай. Туткундун бетине суу чачкыла. Орто бойлуу, сары жүздүү, толмош келген желдет узак суудан алдыртканда Канышай чымын коргоо шыйпаңын сууга чылап, Бокмурондун бетине чачты. Суу бетине тийгенде бала селт этип, кыл тийгенде желп этип көзүн ачты. Туткундун тирүү экенин көргөн желдеттер сүйүнүп кетишти. Тур, Бадирек, ызырына сүйлөдү алардын узун бойлуу, алып денелүү, кара торо башчысы. Жүр зынданга. Тегеректеп турган эл желдеттерге нааразы болуп, чуулдай башташты. Бизге басып келген түрктүн баласын аяп эмне кыласыңар? Кыйкырыштылар. Аны өлтүрүп таштагыла. Мындай баскынчыларды түп тамыры менен жок кылуу керек. Элдин талабын укканда ичинен балага ашык болуп турган Канышайдын эси чыкты. Бул жаш баланы өлтүрбөгүлө деп кыйкырды кыз. Анын кандай күнөөсү бар? Күнөөсү болсо, анын аталарында, агаларында. Мунун эч кандай күнөөсү жок. Аны өлтүрбөгүлө. Жалынып, жалбарып, көптөн безилдеп суранып жаткан кандын баласынын сөзүнө каршы чыкканга кимдин жити барат? Көпчүлүк кызга эмне деп айтуусун билбей турганда, капкага орто бойлуу, ак чымал, кара каш, кара көз, үстүнө узун, аябай кооз кызыл көйнөк кийген, башына ак чуулук салынган Бегайым келди. Каныша Бокмуронду көрүп, анын келбетине аябай таң калды. Туткун аябай жаш, сулуу, татынакай ала турбайбы? Деп суктанды Каныша.
Bunu aman alıp kalıp kızlarımın bir üstüne üretip salayım. Köyününde neçe türlü akıl var begayın. Kapkanın yanında durganlarga sürgüytük dedi. Sürerem dedi. Bulcurap jatasыңар. Kıkırdı kanışa. Kıyın, batır bolsunlar. Dıştағы Türk'lü birini kaldırmay soygula. Kırıp salıp kırgızdı. Kızıp kanga toygula. Бирок кымындай bir балага асылып эмне кыласыңар? Анын жанын тим койгула. Буга тийишпегиле. Түйүндө болор чечүү. Жардын түбү кечүү дейт. Эгерде кыргыздардан жеңилип жараша турган болсок, бул бала бизге арачы болуп, жаныбызды калкалайт. Ошондуктан мен бул баланы өлтүртпөймүн. Ага эч кимди жолотпоймун. Байбишенин бул сөздөрүнөн кийин eç kim tutkundu, öldür degenge dahi albay yolda boşatışkanda cilditler anızından kalıp geçişip bokmarından canı aman kalıp ölümden kutuldu. Buna hurmatlı yoldaşlar, bizim vaktimiz sonuna jetti. Men sizler bilen koştuşumun, kayradan yol boşkanca salamatla kalgılar.